Анда, урматтуу кеңештин мүчөлөрү, мен Калбыл бабабыздын бир сөзү бар да: «Адилеттик атка мингизет, ач көздүк көргө киргизет», — дейт да. Муну эч качан бир инсан унутпаш керек да, айрыкча мына соттор. Бул сот деген адам, бул биринчи Кудайдан коркуш керек, экинчи адилет болуш керек. Бул сотто иштеген адам чечим чыгаратканда, бул Кудай көрүп турат, эртең мен жооп берем деген мындай жүрөктө жогорку сезим болуш керек да. Эрк бар, баардыгыбызда тең. Каражат буюрса, муну ичинен табабыз. Бирок ыйман деген нерсени сиңириш керек болуп атат сотторго. Ыйман деген нерсени. Окуганда бир эле кодекс эмес, ошондой сезимди соттордун жүрөгүнө мына куруш керек болуп атат. Соттук адилеттик болмоюнча эч качан мамлекет өнүкпөйт, мамлекет адилеттик болбойт, мамлекеттик бийлик эч качан элдин ишеничине кире албайт. Эл ишенбейт андай бийликке, андай бийликти колдобойт. Сот адилеттүү болгондон кийин бүт тармактар боюнча иш жүрбөйт. Эмне үчүн дегенде, эл колдобойт. Эл колдобойт. А эл колдош үчүн, мамлекеттик үч бийликтин бутагы иштеш үчүн, эл колдоп чогуу иш алып кетиш үчүн бул адилеттик болуш керек. Анан кийин мына иш жүрө баштайт. Мен жана бекер айткан жокмун. Мына азыр сотторду бизде бул принцип сөз болуш керек. Бул катуу принцип болуш керек. Башкалар киргизбесин, эч кимдин таасири болбосун, соттор өздөрү чечсин, көз каранды болбосун. Бул принцип болуш керек. А бирок ушул принципти колдонуп алып, кээ бир уят жок соттор өз ырысына иштетип атпайбы. А эмне үчүн биз аны карап турушубуз керек? Мына тегереги ушуга келип атат да, келип эле. Туурабы? Соттордун баары жаман эмес, соттордун жакшысы көп. Баардыгы эмес. Мына азыр ошол сотторду атын айта турган убакыты келди. Мен тапшырма бердим, азыр ушуну анализ кыла баштайбыз деп. Анан экинчи, бул жана айтып атасыңар, взаимодействие баардык органдардыкы. Баардык органдар бир органда иштеш керек бул боюнча. Иштеп, бир багытта аракет кылышыбыз керек. Көбүнчө аткаруу бийлигине азыр абдан көп мындай күч келет. Күч келет. Ошондо отуруп алып, жыйын өткөзүп, Жеңиш Парпиевич, муну бул жумасына бир жолу жок дегенде жыйын өтүшүңүз керек. Өтүп сураш керек. Баардыгы формальный болбош керек. Биз көнүп калганбыз. Жана отчет берип атасыңар, бүт формализмин көрүп турам анын баарын биякта отуруп эле. Андай болбош керек. Мына азыр атайын мониторинг жүргүзө турган мына топ түзөбүз. Бүт тармактагы ушул сот реформасына тиешелүү мамлекеттик органдар кандай иштеп атат, маалымат берип турсун. Ачык айтайын, аппарат президентке дагы бул иштен четтеп кеткен. Болбосо жакшы мыйзамдар кабыл алган, жакшы кодекстер кабыл алган. Аны ишке ашырыш керек. Азыр эми убакыт абдан аз, туура айтасыңар, абдан аз. Ушул убакытты биз азыр ар күнүн биз пайдаланыш керек. Пайдаланып, мунун артынан түшүп, бул сот реформасын аягына биз чыгарышыбыз керек. Эки маселе боюнча абдан жакшы талкуу болду. Жакшы ойлорду айттыңыздар. Мына мен да жазып алдым. Ошонун баардыгын, сунуштарды эске алалы, эске алып туруп, анан мына программада жакшы ойлор айтылды. Ошол сунуштарды эске алып туруп, бул немени кабылдалы, ошо өзгөртүүлөрдү киргизебиз, ал туура өзгөртүүлөр. Бул багытта азыр аппараттын президенти дагы иштей баштайт. Анан мен өзүмдүн жеке көзөмөлүмдө бул реформа болот. Болот. Ар айда жыйынтыгын мен тиешелүү органдарды топтоп, бул маселе боюнча сурап турам. Каражат да тапса болот, баарын тапса болот бул реформага. Бизге эң керек ушул реформа.